Kээ birilер айтат, "Жок, мен намаз окубайм мен." Бага кереги деле жок анын дешет да кээ биrilерчи. Бирок ал сен окубай аткан жоксуң, ушуну түшүнүш керек. Сен Алла Таала окуткан жок. Алла окутпай атат сени. Сен бара турган жериң даяр болуп атат. Бир эмеде кимге Алла Таала каяка киргизгиси келсе, ошол жака бара турган жолду жеңил кылат. Кудайым эгерде сени бейишке киргизип ыраазы болуп, сен өзүнүн жамалын көрсөткүзүп келип атабы? Аны ошо оңой кылат ошол жолду. Намаз окуш оңой кылат, зикир чалыш оңой болот, даватка чыгыш оңой болот, Куран окуш оңой болот. Эгерде сени Алла Таала Кудайым сактасын бизди баардыгыбызды тозокко киргизгиси келсе, анда арак ичиш оңой болот, наша чегиш оңой болот, зына кылыш оңой болот, алдаш оңой болот, процент алыш оңой болот. Керек болсо лавзыл куфр деп ушундай бир капырлык сөздү айтыш да оңой болот. Кудайым сактасын, Кудай жок деп айткандан коркосуң туурабы? Бирок кээ бирлер айтып атпайбы ушинтип элечи? Уже белгилүү болду ал бара турган жайы. Бирок бир сонун нерсе бар десеңиз да, бул асман турат го. Асманда Алла Таала асманды жаратканда эле эмне экен бир эшик ачып койгон. Ошол эшиктин аты Тобо эшиги деп айтылат. Анын чоң узундугу күн чыгыш менен күн батышчалык. Түндүк менен түштүктө биягы эмеси чоң. Ошол эшик ачык экен. Анын Алла Таала айтып экен, мен иззатыма деп, өзүмдүн ушундай бир мен деген ушундай бир кудуретиме ант берип айтам дейт. Ушул пенделеримин кимиси капыр болуп жүрүп да келип туруп акырында сезип кетип, ат деген мен үчүн жашап жүрөм ай. Мени ким жаратты? Каяка барам деген ой болуп кетсе, Кудай кечир мени дей турган болсо, ушул эшик аны үчүн ачык дейт. Анын аты Тобо эшиги, кечирим эшиги.